Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, курс валют көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн 14 апрель 2025 жыл болду, туугандар. Бишкек шаары алдыда курс валюттар менен кабардар болуп алыңыздар. Саат эртең мененки 9:30га карата кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз. Туугандар, Сайс ЛТД доллар 87 сом 35 тыйын, евро 98 сом, сатуу 99 сом, рубль 1038. Green Money акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 35 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1035, бул жерде сатуу 105. Туугандар, 1000 рубльңиз 1035 сом болот экен, бул жерден алмаштырсаңыз, сатып алсаңыз 1050 сом болот экен. Туугандар, фунт 107 сом, дирхам 22 сом 90 тыйын. Тиген трейд акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 35 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, сатуу 99 сом 50 тыйын экен. Рубль 1038 сатып алуу. 1000 рубльңиз 1038 сом болот экен, сатып алсаңыз 1053 сом болот экен, туугандар. Көрүп алыңыздар. Лира 2 сом 35 тыйын, казак теңгеси 0.1189, Кытай юани 11 сом 80 тыйын. Бишкек шаарында аба ырайы бир аз күн бүркөк, туугандар, жаан жаап өттү. Тапканыңыздарга береке берсин, эң башкысы. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Моссоветтен көрдүңүздөр, Москва, Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилишинен. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп берип турабыз. Каналды жоготуп албаш үчүн каналга катталганды унутпаңыздар. Туугандар, мынакей курс валюттарды көрдүңүз.